Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биз «Жокер Жылдыз» көрсөтүүсүнүн биринчи катышуучусунун үйүнө келип отурабыз. Ушул жерде мага көмөктөшкөнү Коргоо министрлигинин кызматкерлери отурат, майор Жумакадыров жана капитан Жапаркул уулу. Мына ушинтип азыр биз биздин биринчи катышуучубуз Камчы Сарыбаевка чакыруу кагазын беребиз. Кандай болот экен, аны азыр көрүңүздөр өзүңүздөр. «Жокер Жылдыз» теледолбоорунун катышуучусу Камчы Сарыбаев өзү актер, жашы да чоң, өзү да чоң киши экен. Азыр Коргоо министрлигинин кызматкерлери тарабынан буга чакыруу баракчасын тапшырабыз. Камчы, чакыруу баракчасы. Эртең саат 8:30да военкоматка барышың Кайсы керек. жылкысың өзүң? 78. Эмне үчүн буга чейин барбай жүрөсүң? Барып келгем. Каяка барып? Тиги эмеге, Суворовскийде окуп келгем. Андан кийин? Андан кийин сол эмеге барган эмесмин, армияга барган эмесмин. Эмне? Альтернатив служба. Анда, Камчы, ушул чакыруу баракчасы боюнча көрсөтүлгөн даректе сени эртең саат 9да күтүп алабыз, кечикпестен, макулбу?